Арбаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кушуа кечиңиздер менен сиздердин эс алуу күнүңүздөргө ортоктош болгон 7 каналда чай үстүндө сырдашуу программасы сиздердин назарыңыздарда. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Даамы менен жыпар-жытты жакшыраак сакталыш үчүн атайын сиз үчүн таңгактадым. Пиала Голд көк чайы сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздер чай үстүндө сырдашуу программасын көрүп отуруп, жөн отурбастан ошол Пиала Голд чайын ичип отуруңуздар. Себеп дегенде мына ошол чай сиздерге бир өзгөчө даам тартуулайт. Ошонун бирге эле сиздердин баягы чай үстүндө сырдашуу программасын көрүп жатканда бир өзгөчө маанай тартуулайт. Ошондуктан сиздерге ошол Пиала Голд чайын сунуштайбыз. Ал эми биздин чай үстүндө сырдашуу программасындагы башкы демөөрчүсү мына ошол Пиала Голд чайы. Ошондуктан чайдан ичип бүгүнкү биздин эфирди көрүп отуруңуздар. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, айтат экен, адабият, музыкада, өнөрдө ат салышуу азаматтык жөрөлгө төрт журтуна түгөлүнөн таанылган инибизде арбын экен көрөнгөдө бүгүн бизге өзгөчө бир жандуу менен ырдап берем деп келген таланттуу ырчы мырза бар. Алар ким деп турсаңыздар, таланттуу эстрада ырчысы, аккордеонист, музыкант десек болот, Нурлан деген мырза биздин куттуу студияда конокто. Ассаламу алейкум. Нурлан, кош келипсиң. Атайын алтындай убактыңды бөлүп бүгүн бизге, жалпы биздин көрүүчүлөргө бир жакшы маанай тартуулайлы деп келип отурасыңар. Адегенде келем, учурашалык, амандашып саламдашалык. Саламатсыздарбы, урматтуу ушу 7 каналдын жалпы жамааты, 7 каналды көрүп жаткан жалпы көрөрмандар, жалпыңыздарга жараткандын тынчтыгы жана бейпилдиги болсун. Кош келдик ушу сиздердин студияңыздарга. Ушуну бүгүнкү эфирде бир жакшы маанай тартуулап, жакшы ырлардан аткарып берели деп келип калдык берсин. Айбалы буйруза, мына урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошол Нурландын аткаруусунда жагымдуу музыкаларды сиздерге тартуулайбыз. Андыктан сиздер биздин экранга жакыныраак отуруп, биздин чай үстүндө сырдашуу программасын аягына чейин көрүңүздөр. Негизи эле Нурлан деген ким өзү? Өзүң жөнүндө айтып өтсөң. Нурлан деген эме кандай десем, бир бала де. Аккордеонист. Өзүмдү мыкты ырчымын деп айта албайм, бирок ырчылыкка аябай кызыккан, ушу чыгармачылыкта жүргөн адам десем болот. Чыгармачылыкта жүргөн деп калдың. Канча жыл болду ушул аккордеон кармап чыгармачылыкта жүргөнүңө? Эми бул чыгармачылыкка аралашып баштаганым бул университетке, мектепти бүтүп тапшырып келгенден бери аралашып жүрөм. Ошо аккордеонду ошо университетке тапшыргандан кийин үйрөндүк десем болот. Негизинен кызыгуум болсо, бул кичинекей бала кезимден бери десем болот. Эс тарткандан бери ошо үйдө коноктор келгенде ырдап, ата-энемди ошого түрткү берип, кичинекей кезимден кызыгып жүрөм десем болот. Жакшы, эми келиңиз, бүгүн чай үстүндө сырдашуу программасы деп калдык. Чайдан ичиңиз, чайдан ичип, анан бүгүн өзгөчө бир эс алуу күнүндө биздин көрүүчүлөргө бир жакшы ырларды суналык. Сөздөн ырга көбүрөөк базым жасайлык дегенде, себеп дегенде атайын аккордеонуңду көтөрүп келипсиң, кene чайдан ичиңиздер. Негизи ушул Пиала Голд чайын ичип турасыңарбы же андай колдонуп көргөн эмессиңерби? Ичип турабыз, албетте. Биздин үйүбүздө дагы бар. Барбы? Анда келем, шарт эле аккордеонду алалык. Бул кандай ырчы болду экен, кандай таланттуу ырчы болду экен деп биздин теле көрүүчүлөр суктанып жаткан болуш керек. Ошондон аккордеонду алып деле адегенде бир жакшы чыгарма аткарып берелик. Албетте, келиңиздер. Келиңиздер, анда эмесе жалпыңыздарды балалыкка жетелейин. Апакем деген бир жакшы чыгарма бар. Ошо өзүм дагы бала кезимден биринчи аккордеондо үйрөнгөн чыгармам десем болот. Ушул бүгүнкү эфирде өзүмдүн жакшы көргөн чыгарманы аткарып берейин. Akşamlar cangan geçtigi apaken uysap korodo adırdan oynap geçkendi apaken kayda men
жашы тургайда убакыт өтпөй табышма уктабай түндө далайга Жогазын терип алганбыз жок дүйнө менен алышып жомордой жашап калганбыз апакем кайда мен кайда адырлуу жашы тургайда Kutbuk tabışma Uktabay tündü dağlarga Bu vakit kutbuk tabışma Uktabay tündü dağlarga Uktabay tündü dağlarga болсун жалпы биздин телекөрүүчүлөр да кол чаап жаткан болуш керек. Айтат экен, бала деп жаша оолу, бала деп чыккан обону аталар жакшы, а бирок апаңдан артык болобу. Негизи эле эркек адам ушул апага жакын болот деп коебуз. Анан баягы бейишенен таман алдында дейт, мына дегенде эле ырыбызды ошол ападан баштадык. Негизи эле үйдө канчанчы баласың, үйдө баарыңар ушу музыкага жакынсыңарбы? Баягы аккан арыктан суу агат деп коет эмеспи? Үйдө эркек балдардан жалгыз баламын. Менден кийин карындашым бар. Атам, апам, анам төртөөбүз башкысы. Бардыгы болуп. Бирде 4 жамбыз де. Бирде 4 жамбыз. Чыгармачылыкка баягы айтып калбадың, бала кези менен эле чыгармачылыкка жакын. Үйдө атаң, жапаң бир чыгармачылык адамбы же баягы жакын туугандардан бар ушундай таланттар? Атам жактан чыгармачылыкка жакын адамдар аз десем болот. Атам жак ырдабайт негизи. Мамам жак, мамам өзү аябай жакшы ырдайт. Таланттуу. Тайынем да аябай жакшы ырдайт. Мага мамам тараптан өткөн десем болот. Мамам өзү ошо комузда кол ойнотуп аябай жакшы ырдайт. Ошо өзүнүн айтып калганы бар, ошо музыкалык билимим болгондо анча-мынча артист артка калтырмак белем депчи. Азыр деле ырдап турбайбы? Сен айылга барганда аккордеон менен коштоп, албетте, жакшылыктарда албетте азыр деле ырдайт. Ырдаганды азыр деле жакшы көрөт. Мен айылга барып калганда ошо отургузуп алып аккордеон чертетип, ушу аккордеон менен ырдаганды жакшы көрөт. Айылга деп калдың, өзүң кайсы жактан кулуңуз? Өзүм Нарын облусунун Атбаш районуна караштуу Калин айылынан болом. Ошол жакта өстүрүлүп, ошол жакта өскөм десем болот. Жакшы. Андан кийин Борборго келип, окууга тапшырып, азыр учурда окуп аткан учуруң же окууну бүттүк. Мектеп бүткөндөн кийин Бүбүсара Бешеналиев атындагы искусство жана маданият университетинин музыка жана ырдоо кафедрасын аяктадык. Ал жакта 4 жыл окудум. 4 жыл окугандан соң эми бир аз максаттарды ишке ашыруу максатында Москвага барып 2 жыл иштеп келдим. Аяктан келген соң азыр өзүмдүн кайра чыгармачылыкка аралашып, ошо продюсерим, белгилүү продюсер Канат Кадыржан агабыз менен иштешип атабыз азыркы убакта. Кастинг жарыялаган экен, ошо кастингине катышып өтүп калып, азыр ошо иштешип атабыз буюрса. Жакшы. Продюсер менен жакындан баштап иштешип баштапсың. Негизи эле продюсер менен иш алып барган жакшыбы же жеке эле баягы өзүңчө каалаган жагыңа барып ээн эркин дегендей? Эми мен өзүмчө аракет кылып көргөм. Бирок эми кандай десем, бир аз финансы жагына келип такала берчү да мен. Бардайым. Анан эми продюсерим менен контракт түзүп, азыр иштешип жаткан болобуз. Бирок ачык айтканда аябай эле жеңилдеп калдым. Себеп дегенде продюсерим өзү айтмакчы, мен жоң гана барып ырдап берем. Бардык тамак ашты алдыңа даярдап коюп коет. Сен ичкендер билесиң. Даярдайт. Азыркы тапта ошондой.
негизи ошол продюсерлер менен иштешип, биз деле эми баягы маданият тармагында, ырчылар тармагында иштешип эле анан бир күнү баягы ыркы келишпей калабы, жылдызы келишпей калабы, бир күнү жамандап чыккан учурлар көп болот атпайбы? Ал жактарда кандай болот? Алардын баарын ойлонуп, баягы толгонуп, үйлөң менен кеңешип, мына ушундай мен иштесем болобу, кандай кылып иш алып барсам болот? Эми азыр өзүң деле баягы маданият тармагында жүргөндөн билесиң да. Биздин ырчылар жакшынакай эле эстрада ырчысы болуп чыга келип туруп эле анан кайра бир күнү жамандап чыкканда көпчүлүк эл түшүнбөй калат да. Мен де ошо тилекке каршы Канат Байкенин ошо кастингине катышып атканда дагы, азыркы иштешип аткан кезде дагы негедир андай ой келген жок. Ушу биздин бир эле максатыбыз бар, ушул кыргыз элине жакшы чыгармаларды тартууласак. Билбейм, эми менин продюсериме болгон оюм түз, ниетим ак, жакшы ойлорубуз, пландарыбыз бар буюрса келечекте. Артка жолдок. Артка жолдок. Эми андай урушкандан Кудай сактасын, бирок андай нерсе болбойт деп кепилдик берем десем болот. Себеп дегенде мен дагы көрүп турам, продюсеримдин мага болгон ою түз. Бири-бирибизди сыйлайбыз, бири-бирибизди түшүнүшөбүз десек болот. Мынакей эми мына ошол баягы продюсерлер деле ошол кастинг аркылуу баягы тандап алат, жөн эле бир көчөдө жүргөн адамды албайт да, анан бири сен талантты баалап, өнөрдү баалап, баягы айтып коет го, таланты ташканда өнөрү өрмөктөлүп жаткан убакта сен алып аткан экен. Эми дароо эле дагы бир чыгарма аткарып берели келем. Кайсыл чыгарманы аткарып беребиз? Кийинки бир шаңдуу биздин бүгүнкү эс алууда отурган, үйдө отурган, бизди көрүп жаткан көрүүчүлөргө бир шаңдуу музыкаларды аткарып бербейлиби, Шаңдуурлардан келиңиздер анда. Өзүм тойлорду аткарып жүргөн Жумабедин Ишаралиев атабыздын жакшы эле көрүм өзүң деген бир жакшы чыгармасы бар. Көпчүлүктүн сүйгөнчүлүгүнө айланган чыгарма десем болот. Өзүм да аябай жакшы көрүм. Чыгарманы аткарып берейин. Çatırda uktap jatkanda men жакшы эле көрөм өзүмдү. Көк ойдун тоосун ашканда мен көк булут каптап асманда, көкүнүн сыйлап ойготтун сен көлө-көлө уктап жатканда, көлө-көлө уктап жатканда мен жакшы эле көрөм өзүмдү. Боз ойдун тоосун ашканда мен боз булут каптап асманда, жүзүмдү сыйлап ойготтун сен боз үйдө уктап жатканда, боз үйдө уктап жатканда мен жакшы эле көрөм өзүмдү. Чатырда уктап, көлө-көлө уктап, боз үйдө уктап жатканда мен жакшы эле көрөм өзүмдү. Жакшы эле көрөм өзүмдү. Айвали, кол чабуулар болсун.
баягы тойдо отургандай болуп кеттик. Негизинен ушул тойдо баягы жакшы бир кечелерде шаңдуу музыка эмеспи? Анча-мынча кишилер бийлей берет, а. Биздин жалпы телекөрүүчүлөр да бийлеп жиберген болуш керек. Аны эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер үчүн жарнама, андан кийин кайрадан биз бүгүнкү кызыктуу маегибизди, эфирибизди улантабыз. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Даамы менен жыпар-жыты жакшыраак сакталыш үчүн атайын сиз үчүн таңгактадым. Пиала Голд көк чайы сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде өзүңүздөр билгендей, өзүңүздөр байкагандай, бүгүнкү студия шаңга бөлөнүп аккордеондун коштоосунда жагымдуу чыгармаларды аткарып жаткан бизде Нурлан деген мыкты ырчы жигит. Негизи эле ушул эстрада ырчылары, маданият тармагына жаңыдан аттанган ырчылар баягы өзүнүн кайсы тармакты ырдасам, кандай тармакты алып кетсем деп өзүнүн билимин, анан өзүнүн үнүн, баягы өзүнүн талантын текшерет. Анан көбүнчө ушу эстрада ырчылары эстрада жаатында көбүрөөк ырдап келет да, баягы жеңил ырлар. Анан сен кандай фольклор жаатындабы, же эстрада жаатындабы, кандай ырларды ырдайын деген ниеттер, ойлор бар? Меники эми фольклор жаатында көбүнчө, бирок жаздырып аткан ырларыбыз эстрада жаатында болуп жатат азыр. Кайра айланып келип эле эстрада. Айланып келип эле эстрада. Бирок эми ар кандай мааракелерде, концерттерде жан дил менен ырдап кала турган болсок, албетте аккордеондун коштоосун ырдайбыз. Биздин эми кыргыз элибизге ушул аккордеон жүрөгүнө сиңген аспап да. Андыктан ырларыбызды ушу аккордеондун коштоосунда эстрада жаатында ырдасак дагы аккордеон менен тарткылай беребиз. Жан дүйүндө. Жан дүйүндө. Жакшы, негизи ушул баягы музыканттар көбүнчө тойлордо азыр, мына күркүрөгөн күз айлары тойлордо бир жакшылык иш-чараларда болуп калат. Ошол убакта бир кызыктуу окуялар бар, мына эске түшкөн. Негизде эле тойдо кызыктуу окуялар көп болот да. Ошолордун биринен бир эстеп көрбөйлү, кандай дейсиң? Тойдо кызыктуу окуялардан айтып берейин албетте. Эми аккордеон менен тойлордо чыгып жүргөн убакта бир кызыктуу окуя болгон. Кафеде болгон десем болот. Студент кезибиз тойго чакыруу болуп калды, кафеге. Кафеге бардык. Бизди чакырды, Нурлан мырза ушундай жакшы чыгармасын тартуулап берейин деп келиптир. Кабыл алып коюңуздар деп чыктым. Сахнага. Немеге кафеде сахнага эми чыгып жаңы ырдап, саламдашып, ырдап биринчи куплетине келген ушу аккордеон эки рементин үзүлүп жерге түшкөн. Анан аккордеон түшүп кетти, бирок өзүм туруп калдым, бирок микрофон менен дальше болот кетинде ырдап. Бирок үн живой болчу. Живой болчу. Жан дүйүн болчу. Анан бер жакта көрүп аткан элдер аны көрдү, бирок ошого карабай кол чабышып сүрөшүп. Негизи эле ушундай тойлордо баягы кызыктуу окуялар көп болот да. Анын арасында мына ушул сенде дагы бир кызыктуу окуялар болгон экен. Негизи эле ушул тойго барганда аккордеон менен көбүрөөк суранабы, же баягы дүңкүлдөк даңкылдак аппарат менен көп суранабы ушундай ырларды? Азыр эми элдин талабы боюнча менин баамымда аккордеонго көбүрөөк, жан дүйүнгө аябай көбүрөөк баазын жазып атат десем болот. Эми өзүңүз айткандай даңкылдак дүңкүлдүктөн мындайча айтканда эми тажап калдыбы деп да кээде ойлоп коем. Эми албетте ырчы байкелерибиз, атактуу ырчыларыбыз азыр тойдо дагы жан дүйүн менен ырдашып элге тартып аткан кези. Мындайча айтканда эл баягы ушул жан дүйүнгө аябай сусап калды деген ойум бар да. Кайрадан жан дүйүнгө бир убактарда бир эстрадага өтүп бар, анан азыркы убакта мынакей улуттук филармонияда дагы, башка бир мекемелерде, маданий мекемелерде дагы майрамдык иш-чаралар бүттүк жан дүйүндө болуп калбадыбы. Ошондуктан көп ырчылар баягы мындай тергелип, сорттолуп дегенде калды деп ойлойсуңарбы негизи эле? Баягы өзүңөр ырчы болгондон кийин көрүп жүрөсүңөр, чогуу жүрөсүңөр, билесиңер кимдин үнү кандай, ким жан дүйүндө ырдай алат, ким фонограмма менен жакшы ырдайт дегендей. Албетте чоң концерттерде, жан дүйүн менен өтө турган концерттерде менин баамымда ырчылар өзүңүз айткандай сорттолуп эле калды. Албетте чындап таланттуу адамдар, таланттуу байкелерибиз, эжелерибиз, карындаштарыбыз
анда наруда улап атышат. Чындап ырдаганды сүйгөндөр, чындап ырдаганды билгендер. Таланты барлар, үйүнү барлар. Ал эми башкалары болсо эми ырдагандан уялып деле калышты окшойт деген оюм бар да. Себеп дегенде ошо жакын арада эле 31 августта өткөн эгемендүүлүк концертинде байкадым. Атактуу эле байкелерибиз бир аз жаңылып алгандай болду окшойт. Бул нерсе негизи кирген аябай жакшы болду десем. Чыныгы ырчылар буюрса бир келип калат. Деген оюм бар да. Жакшы, мына ошол иргелгендердин арасында сен дагы мыкты обондорду, ырларды жаратып жүрө берем. Негизинде ошол 5 жыл силердин окуу жайда. 4 жылдык билимиң бар. Ошол жылды баягы окудуң, ушул эмгек кылам кыргыз элине, кыргыз маданиятына деп атайын бир алдыга бир умтулуп жаткандан кийин ошонун үзүрүн көрүш керек. Анан жакындан бери мынакей продюсер менен иштешип атам десең, жакында качан көрүп калабыз эми теледен, сен 7 каналдан жаңы клиптериңди дегендей. Буюрса жакында жазылып бүтүп калды уже. Жакшы пландарды коюп атабыз. Жакынкы аралыкта деп точно датаны айта албайбыз, бирок жакынкы аралыкта чыгып калат буюрса. Буюрса, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошол биздин бүгүнкү коногубуз Нурландын жаңы клиптерин, жаңы ырларын жакынкы аралыкта деди. Нурлан өзү сыр кылып атат, бирок тагын айтпай атат. Бирок мүмкүн эртеңде болуп калышы мүмкүн, ушул жума болуп калышы мүмкүн. Мына ошол биздин 7 каналдан Нурландын жаңы клиптерин көрө аласыздар. Алтындай убактыңды бөлүп бизге атайын мына ошол эзалуу күндө биздин көрүүчүлөргө бир жакшы маанай тартылайын деп келип отурасың. Сага ыраазычылык билдирели. Эми эркин микрофон берейин келгиле. Жалпы урматтуу ушул 7 каналдын жалпы көрүүчүлөрү, жалпы кыргыз элим, албетте жалпыңыздарга жараткандын тынчтыгы жана бейпилдиги болсун. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө ушул ымыркайдын күлгөн, ыйлаган үндөрү жаңырып, балалуу базар дейт ушу. Үйүңүздөр балага толуп, дасторконуңуздар даңга толуп, артайым жакшылыктын үстүндө жалпыңыздар жүрүңүздөр. Буюрса келечекте сиздер үчүн бир жакшы чыгармаларыбызды тартуулап, жакшылыгыңыздарда кызмат кылабыз деген ойдобуз. Сиздерге да чоң рахмат чакырганыңыздар үчүн. Дагы да чакырсаңыздар келе беребиз. Ар дайым баягы жаңы клиптерди чыгарганда биздин 7 каналга алып келип тур. 7 каналдын эшиги ар дайым ачык. Анан бүгүнкү биздин чай үстүнө сырдашу программасынын демөөрчүсү ошол Пиала Голд чайы. Үйгө барганда бир мына ушул кружка менен мына ушул чайды демдеп алып бер. Анан биздин чайдын даамын татып көр, Мына ушул белекесизге берели келиңиз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, силерге да мына ушул Пиала Голд чайын сунуштайм. Сиздер да ичиңиздер, даамын татып көрүңүздөр. Чындыгында өзгөчө бир рахат тартылаган чай. Ал эми сиздер көргөн 7 каналда чай үстүндө сырдашу программасы болду. Биздин каналдан көрбөй калдым дегендер болсо, Instagram баракчасы, Facebook баракчасынан жана ошондой эле YouTube каналынан көрсөңүздөр болот. Ал эми сиздер менен мен Бакыт Өмүрзаков болдум. Коштошом, кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар, сак саламатта болуңуздар.